Куудай бүтүн салбай кал, карасын кызыл кан кылып, басташканын чаң кылып, баскан атаң эмеспи, атасынан ортук ашкан атаң эмеспи, мында минтип кабарда жүргөн атаң эмеспи, узун жолго момундай кирген атаң эмеспи, туу көтөрүп кол баштап, астыга чыгып жол баштап, ата кокуй дүнүйө улуу тоонуң айланып өткөн атаң эмеспи, бир жерге эми токтобой көчкөн атаң эмеспи, мында ошондо жанагы жай жарагын жайланып, жалама кылыч байланып баскан атаң эмеспи, бул дүнүйө жалгандан ашкан атаң эмеспи, андан тууган ногойкан так ошондо суурасаң, номун ошондо ногойдур, ногойкан кайдан оңойдур, ошол кезде ногойкан атасынан жанагы арта чыккан эл экен, телегейи тең экен, бу да шайкулдугун шер экен, муну ошондо сурасаң, атаңдын көрү дүнүйө, атасы жетпес жерлерге жеткен атаң турбайбы, аттың эми аңаза, даңкың эми даңаза, кеткен атаң турбайбы, так ошондо жанагы сомуктун суусун бойлоптур, муну менен сурасаң, согушкан адам оңбоптур, так ошондо сурасаң, сырдын боюн жайлаптыр, сыдыра бесин байлаптыр, кармашамын деген жан дере түлүк албаптыр, оролдун башын жайлаган, одарып малын айдаган, так ошондоң атаңыз, кай жериндеги атаңыз, сынчылардын баарысы сынап эми олтурса, көнүлү сынды толуптур, ырчылардын баарысы ырдап эми олтуруп, аңгеме дүкөн болуптур, ошол кезде сурасаң, бир өзүнүн башында миң балбандын күчү бар, бир мүчөлүң керек экен, так ошондоң атаңыз, атаңдын көрү дүнүйө, атасы барбас жерлерге басып эми өтүптүр, эчен жерди кыдырып, мына ошондо жетиптир, ошол кезде жанагы атасынын каласын кеңейткендин бири экен, атагын эми жанабы бабасына бек жоюп, теңелткендин бири экен, ата кокуй дүнүйө, баягы бейен балдары, арта чыкты жандары, деп ошондо жанагы узун сакал карысы, көп жашаган баарысы, ата кокуй дүнүйө, атадан ашык эр болду, арта тууган шер болду, кармашамын дегендер ар качан мындан кем болду, колдогону 49, мына ошондо жабылып, колтугунда камынып, так ошондо жүрөт деп, мына ошондо бастырып, шаңы менен кирет деп, салтанаты бир бөлөк, ар тарабы бир бөлөк, бастырганы бөкө деп, эрден чыккан жеке деп, кудай бүтүн салбайган, калайык баары кеп айткан, так ушундай нен айткан, ошол кезде бирөөгү атакеңдин уулу экен, мына ошондо жанагы арта чыккан бул экен, кече күнү каракан, каракан жайын сурасаң, так ошондо жанагы атасынын салтанат ада салып өтүптүр, ошол кезде бирөөгү эрен эмиң атаңыз, кудай бүтүн салбайган, көчүп конуп жанагы кыл эртиштин оюна, андан ары бирөөгү кызылдын бери боюна, так ошондо жанагы каласын эми кең кылып, жүргөн эрден эмеспи, алышкандын ар качан сүргөн эрден эмеспи, ошол кезден Алтайды жайрагандан эмеспи, каракан эми караса, так ошондо жанагы жылдын маалы болгондо, күн обого толгондо, ошол кезде береги жайдын күнү болгондо, салкындап келип жанагы анжияндын калага конгон эрден эмеспи, калган күнүн сурасаң, кең Алтайдын өзүндө болгон эрден эмеспи, кудай бүтүн салмайган, ошол кезде сурасаң, мына ошондо жанагы Дуушангер баша дегени, караңытай эм какандан арта чыккан эрени, ошол кезде жанагы эрен болуп эр болуп, эбегейси шер болуп, ошол кезде береги бубуруттун тукуму ар качандан бир качан арта чыккан эр болуп, жолду тосуп алды деп, жоболоңду мүшкүлдү, так ошондо салды деп, элди тосуп алды деп, эмгекти кыйын мүшкүлдү башыбызга салды деп, акыр такыр чоң мүшкүл кыла турган болду деп, мына ошондо жанагы казандай кылып бири бирин куура турган болду деп, ар качанда бир качан атаң көрүү дүнүйө алма салык көп алып сала турган болду деп, жаздын күнү болгондо жалдыбай тал мингизбей алла турган болду деп, күздүн күнү болгондо куйругун. Чүрөктү козду жегизбей кыла турган болду деп, каалаганын буурут салып кетип баратат. Жөнүнө койсоң, буурут ыйыгунун баарысын алып кетип баратат деп. Ошондо жанагы ар качандан бир качан аталассаң ата тең, баталасса бата тең. Так, ошондо бууруттан карагы тай качан кем. Так, ошондо буурутка акыл такыл мүшкүлдү салыша турган кез келди, оңбогондой буурутка алыша турган кез келди. Ошондо ойлор, ошондо жанагы 91дей зайкарчы ата окуп алдырып, карды катып салдырып. Ушул күздө жанагы бу болгор айтылып озго толгор 60 эми калласын 60 000 кылды деп, бул дүйнөнүн баарысын алып жүрүп жыйды деп, кудай бетин салбай кал. Мына ошондо жанагы эчен жердин баарына ат жеткен жердин кабарын алган баатыры болду деп, акыр такыр мүшкүлдү алышамын деген салган баатыры болду деп. Мына ошондо жанагы караңы тайга кандан арта чыккан жери уш, телегей тең уш, шайколдугун шер уш, карды катып салганда каканчынын калаага. Так, ошондо жанагы кабарын эме салганда 90 катын зыйкырчы. Мына ошондо жанагы зыйкырчысы бар экен. Эй, аяламдын баарысын басып жүрүп кыдырган, бул аламдын баарысын ачып жүрүп кыдырган, атаңдын көрүү дүнүйө айта буйта дегече, ачып көзү жумгуча, атаңдын көрүү дүнүйө таң агарып атканча, тараза жылдыз батканча, жердин үстүн чалчу экен, аны менен кабарды алып келе калчу экен. Атаңдын көрүү дүнүйө жердин астын чалчу экен, муну менен кабарды жанаң айтып калчу экен. Эй, кудай бетин салбай кал, карды катуу салганда атаңдын көрүү дүнүйө кечээ күнү буруттун эрен чыккан булу деп, кан ошондо каракан арта чыккан булу деп. Ошондо жанагы тындым кылып сойбосок, кочтаканга тойбосок, ар качандан бир качан ушул эки бурутка тизе бүгүп, баш ийип, мүкүрөп эми жүргүчө, тирүү жүрбөй өлөлү, тулбай туна чөгөл деп. Ошондо турганда атаңдын көрүү дүнүйө аңгемени курганда 90 аяр зыйкырчы кудай бетин салбай кал, аяламдын баарысын так ошондо чалыптыр, кабарда катын калыптыр. Атаңдын көрүү дүнүйө кабарынан алганда, так ошондо момундай карды катып салганда ар кимиси кеп айтат, ошондо душангер сөзүң уккун деп айтат. Атаңдын көрүү дүнүйө бурут оңой эл эмес, өзүнүнчө бас болот. Атаңдын көрүү кургандан эми буруттун элиң аз болот, ылдыйдын гана чөп болот, тайдын гана эли көп болот. Көп экен деп, момундай коркпогондун бири ошо тетири көздөй бурут, жортпогондун бири ошо. Атаңдын көрүү дүнүйө көптүккө салсаң оңгулбайт, карагы тайга канды акыры бурут согулбайт. Амал менен алдасаң, алдап жүрүп бурутту, мына ошондо мүшкүлдү чоңдон мөктүбү салбасаң, түгөнгүрүтүпкө жетет го, минте берсе бурут түгөл кырып кетет го деп. Ошондо жанагы айтып эме калыптыр. Эми кандай кылам деп азыркысын караса, карагы тайга кандын жериң ысык жер экен, кудай бетин салбай кал, жергелей момундай жыш чайкашкан эл экен, кумдай болуп чайнаган, кумурскадай кайнаган, кудай бетин салбай кал, колго тийген эмбесин оозуна салып аймаган. Атаңдын көрүү дүнүйө мына ошондо жанагы кумга койгон кумганы куркурап чыгып кайнаган, адамдын көзү жайнаган, оюн салган куландын бирөө тирүү калбаган. Так, ошондой жеринде жаткан экен момундай. Мына ошондо жанагы кудай бетин салбай кал, боюн сууга салбаган, азыркысын караса, бойдаратын албаган, аны менен караса, атаңдын көрүү дүнүйө денесин сууга салбаган, мына ошондо жанагы бир жуунуп албаган, өмүрүң өтүп кеткенче. Так, ошондо өрөгү эгиз туулганда баласы, мына ошондо камыштан киндигин эме кестирген. Шибеликтин эли бар, кайсы бирин айтайын? 500 урун каканчын. Так, ошондо жанагы жайнап турган кез экен, жерге батпай момундай кайнап турган кез экен, ошоңо ырлардын баарысы алдына келип, жанагы сайрап турган кез экен, кана кимин кыйын деп. Так, ошондо момундай айрап турган кез экен, эриндердин баарына минтип кебин айтканда, көз алдына тартканда, ошол көздө өрөгү а деп сөзүн айта албай, аярлардан ал кетти. Кадимкидей момундай кыз талашып шай кетти. Ошондо жанагы мындай барып аласың деп, ошондо жанагы мындай бүлүк саласың деп, ошондон айта албай, азыркысын караса, кара аяры бар экен, кудай бетин салбай кал, аз болгондо жанагы ашагандан машаган 900 аса жасаган. Ошонун эми кеп айтат, мына ошондо жанагы сөздүң буккун деп айтат. Атаңдын көрүү дүнүйө буруп деген буруптур. Мына ошондо жанагы артта. Жалаңашың эне туп, артамыны тууп тур, кудай бетин салбай кал, алышканын жер кылган, кара жер менен тең кылган, алышамын дегенде ар качандан бир качан ушул бурут кем кылган, атаң көрүү дүнүйө, ушул эки буруттун амал менен албасаң, алдап жүрүп, мындай а дүйнө гана сапар салбасаң, түбүңө гана чогуу жетет, эми түгөл гана кирип кетчү. Амалы мындай кылбасаң, ужут куруп сойбосоң, тындым кылып койбосоң, конок эмиң албасаң, атаң көрүү дүнүйө, кой куулашсаң бекер деп, кол кырылып кетер деп, алышам десең бекер деп, эл кырылып кетер деп, эрегишсең бекер кеп, атаң көрүү жериңе бурут өтөр деп, ата кокуй дүнүйө, өчмөндүүдө мумундай өкүм тууган эл экен. Ушул эки бурут эрегишкен жеринде агана катуу сел экен, көп экен деп карабайт, так ошондо бурут көптөгүңнөн аябайт, аз экен деп карабайт, ата кокуй дүнүйө, так ошондо жанагы ат үстүндө туулуп чырга тууган эл ушул, ата окуй карманган сырга тууган эл ушул, ар качандан бир качан кармашка тууган эл ушул. Так ошондо бурутка эреги уруш салбаңыз, мына ошондо бурутка желдирип атты барбаңыз, жийлигип барсаңыз, балекетти чоң дүмөк сала турган эр экен, мына ошондо жанагы балекетти мүшкүлдү кыла турган эр экен деп, ошондо турганда, мына ошондо жанагы ошон көрү кеп айтып, кеп айтканда бек айтып, эми карды атып салганы, кардан калганы, кудай бет салбай кал, ошон жанагы аталашса ата тең, баталашса бата тең, ушул эки буруттан кара кытай какачын эми качан кем эле, атаң көр дүнүйө, аны дагы эне туп, мени дагы эне туп, так ошондо салгандар, аны менен жанагы көп жыйыл момундай, так ошондо алгандар, кудай бетин салбай кал, мынтип айтып каласың, ушул эки буруту эр экен деп аласың, эрегиш жерине, так ошон жанагы балекет мүшкүлдү эми кылып гана мында турасың, а көп эле мактап салдың деп, ушул эки буруттун атаңдын көрүү дүнүйө, муну ошондо жанагы ашына гана айтып алдың деп, элим элден кем эмес, жерим жерден кем эмес, эрегишсем окусам, бурут мага тең эмес, так ошондо жанагы кара кытай балдары мугур кыздан кем эмес, так ошондо кеп айтып, акыр такыр мүшкүлдүм аябай айтып саласың, бар десем эми момундай барып келген экенсиң, барысын эми момундай билип келген экенсиң, көдөнүңө момундай илип келген экенсиң, жердин үстүн бек чалып, талкан кылып сыдырып, аяламдын барысын түнү бою кудуруп, айтканың эмиң бушуу, азыркысын коросо, карым кайнап, ич жайнап турган ушул учуру көбүрөөк мактап салдың деп, көрө жүргөн мен элем, ар качандан алышып ала жүргөн эр элем, так ошондо буруттан эрегишсем окустан, эми кайсы гана жерим кем элем өдө, ошондо турганда узун сокол карысы, ошондо туруп барысы, карың аяр кеп айтат, кытайлык деп айтат, атаңдын көрүү кытайлык, так ошондо мындай айт дегениң айттым деп, калыстык кылып кеп айтса, так ошондо момундай катуу кагып салдың деп, атаң окуй дүнүйө, капыл тапыл момундай чаң көрө элек экенсиң, кыяндай болуп агылган жан көрө элек экенсиң, муну ошондо урушуп эл көрө элек экенсиң, агына катуу агылган сел көрө элек экенсиң, муну ошондо бир ала тоо бийик муздабан жери көрө элек экенсиң, 6 айдан бери момундай эл көрө элек экенсиң, ушул эки бурутта мындай айтсаң бекерсиң, ата кокуй дүнүйө, карыканың көрдүм деп, муну ошондо каракан, так ошонун өзүнө мен көңүлүмдү бөлдүм деп, каракан карап таңдандым, азыркысын сурасаң, аябай карап жардандым, ата кокуй каракан, ар качандан бир качан касиети бөлөк деп, бөкөдөн чыккан эр экен, бирден чыккан сан экен. Бир өзүнүн башында миң балбандын күчү бар. Колдогонуң ар качан, колтугунда чамынган, жөлөгөнүң ар качан, мына ошондо берек жөлөп басып камынган. О, кытайдын балдары, оңбогондой момундай арданып эме каласың, акыр такыр мүшкүлдү айтып эми саласың. О, кытайдын балдары, айтсам эми кебимдик, мына ошондо жөнүмдүк, жөн элең айткан жерим жок, жөн элең эми момундай айтып аткан кебим жок. Ата кокуй дүнүйө айтканымдан ашыкча так ошондо бар экен. Атаң көрүү дүнүйө бир жерине турбаган, айтканын эки кылбаган, ушундай буруттер экен көчүп конуп жүрүүчү. Атаңдын көрүү дүнүйө эрегишкен кыйынчан, ар качандан бир качан кармашам деп күйүүчү. Кармаш кылсаң эгерде, ата кокуй дүнүйө кара кытай каканчын каптап келе жатат деп, жердин жүзүн момундай таптап келе жатат деп, бел белестин барысын ашып келе жатат деп, жер жайнаган көк кумдай басып келе жатат деп, тетир көзү качпаган, коркуп колтуруп качпаган кокуй жандын бири экен. Так ошондо сунасаң, ар качандан бир качан мынтип шаңы менен жүр экен, жайдак айгыр коштоп тур. Ар мүчөсүн карасаң, жолбарыстан окшоп тур, жалынан алганда жабылып пенде тоспоптур. Миңди көрсө шашпаган, миң душманды бир өзү көп экен деп качпаган, санды көрсө шашпаган, сан душманды бир өзү сан сан экен деп качпаган, салмактуу кыйын эрендер, эбегейсиз берендер, ар качандан бир качан кудай бетин салбай кал. Куйрума шагыл кумулдый куркурашып киришип, буркурашып жүрүшүп, мына ошондо жанагы акыр такыр мүшкүлдү сала турган эрендер, антип эми ар качан ала турган эрендер, ата кокуй дүнүйө арган кыйын мүшкүлгө бара турган эрендер. Ого, кылайын кебимдик, кебимдик эмес, жөнүмдүк, азыркысын момундай айта берсең өзүмдүк. Так ошондо сурасаң, кара кытай каканчы кардымында салбаңыз, так ошондо карасаң, карманап туруп кармаңыз. Азыркысын момундай эпке келсе, жанагы конок алып чакырыгын, кокуй күнгө барбаңыз. Кокуй күнгө барсаңыз, урушам деп элигип, кармашам деп женигип, так ошондо бирөөгө алың бекер кетер деп, шайың минтип өтөр деп, ар качандан бир качан кысыр чалган көп кыргыз, кудай бетин салбай кал. Кыштын күнү болгондо, так ошондо жанагы жерге музуң толгондо, ошол кезде момундай атка кийгиз зороптур, кудай бетин салбай кал. Ошол кезде момундай ат туягын чалыптыр, кийгиз ороп алыптыр, ошондодон кашууну тынбай ашып калыптыр. Мына ошондо жанагы жайдын күнү болгондо, салдын үстүн имерип, мына ошондо береги агып аткан дайрага салым салып жиберип, антип эмиң өтүчү же болбосо жанагы ат куйруктан кармашып, агып аткан дайраны токтобостон кечүүчү, биринин эми жалынан, биринин байрап куйруктан, кудай бетин салбай кал. Мунун баары буйруктан. Ата кокуй дүнүйө өлүм кайдан экен деп издегендин бири экен, ажал кайдан экен деп түздөгөндүн бири экен. Так ошондо жанагы ата кокуй дүнүйө жоону көрсө сүйүнгөн, катынын көргөн немедей кашкая күлүп жүгүргөн, кармаш десе жанагы каткырып эми сүйүнгөн, кан кортуган эл экен. Айтсаң айттым дебеген, ан кортуган эл экен, берсе бердим дебеген. Мына ошондо берешендик жайы бар ушу бурут экен деп, кудай бетин салбай кал. Ынтымак менен конушкан, ойдогусу болушкан, так ошондо жанагы жер бетине толушкан. Мына ошондо жанагы урук уруу бөлүнүп, урук урук болуптур, жер бетине толуптур, жергелеп эми конуптур. Ата кокуй дүнүйө ошол кезде жанагы узун сакал карысы тегеректеп алышып, от башына барышып, ошондо кебин салышып, мына ошондо жанагы кеңешип эми олтуруп, ойдогусун толтуруп отургандын бири экен. Так ошондо жанагы жайнап турган буурут кайсы бирин айтайын, так ошондо керек экен, жалды катуу салам деп, так ошондо бурутка жайдак айгыр бек коштоп, мына ошондо барам деп эликкениң бекер экен. Ата кокуй элигип, мына ошондо желигип кармаш кылса канетет? Ата кокуй дүнүйө. Ок жыландай турушуп, арбаш кылса канетет деп, ошондо турасың, мындай сөздү курасың. Азыркысын караса, ата кокуй дүнүйө ээниккениң бекер экен, жаның минтип жетер деп. Ата кокуй курган жан минтип жүрө бергенде, так ошондо бурут канат менен бутагы жайылгандын бири экен жер бетине буурут. Так ошондо карасаң, тарап эмиң өтүптүр, сыйынганы көк теңир. Ошондо жанагы ата бабаң арбагы колдой эми жүргүн деп, күн чыгырышып караптыр. Күн чыгарып атканда ошо көзө береги күн тарапты караптыр. Аны менен карасаң, амандыгын тилептир. Күнүң батып баратканда, так ошондо жанагы ата бабаң арбагы аркасында сүрөптүр. Ата кокуй дүнүйө бир теңирге топ кылып, так ошондо турушат. Азыркысын карасаң, жабылышкан жеринде биргелешип урушат, тарап тарап кетишет. Тарап тарап кеткенде түбүңө булар жетишет. Түбүнө ошондо жанагы чогулушуп алганда, чоң уруш салганда, бирине бири дем берип, муну ошондо жанагы коркуп эми койбогон, тетир көздөй ат буруп, ат сорусун салбаган. Ата кокуй дүнүйө ажал башка келсе да, айкырып эми момундай айза сунуп качпаган, акылынан шашпаган антаң болгон эл экен. Ата кокуй дүнүйө элигесиң турасың, элке менен момундай эми кандай кыласың? Азыркысын караса, карагайдан найзаны кармагандын бири экен, бар кубатын элине арнагандын бири экен. Эрендердин барысын 3 жашына толгондо ат үстүнө таңыптыр. Атаң көрүп дүнүйө акыр такыр мүшкүлдү ошол күндөн салыптыр. Муну ошондо жанагы ат үстүндө төрөлүп, муну ошондо жанагы ат жарында чоңоюп өскөн элдин бири экен. Бул жерине токтобой көчкөн элдин бири экен. Ат жанында момундай туяк менен ойноптур, каршылашкан душмандын канын ичсе тойбоптур. Ата кокуй дүнүйө эрегишкен душмандын канын ичип алганда, көксөсүң эми канычу. Аны менен караса, акыр такыр мүшкүлдү так ошондо салуучу, ошондо береги эми бурут экен го. Ата кокуй дүнүйө басып жүргөн жеринде кадимкидей даңылган, жугонуп өткөн жерине капыл тапыл чаңылган ушул эки бурутту муну ошондо береги төрт түлүгүн айдаган, төбөлөшкөн, момундай этели тирүү калбаган так ошондой эл экен. Ата кокуй тайлык элигесиң турасың, эми мындай кыласың: түздөп кирип барганда, айкырып айда салганда, алдырып сага коебу, мен өзүмдүн алгын деп, кана чаап алгын деп, так ошондо жанагы карматып сага коебу. Ата кокуй дүнүйө катынынын барысы ат жалындан ойноптур. Муну ошондо бирөөк эрегишкен буурут каршылашкан душмандын канын ичсе тойбоптур. Ата кокуй дүнүйө эжелдирип басып кутайлык, оңдоп атка мине албай, оңколоңдоп жүрө албай, кармашам деп бурутка, бул айтканың бекер экен, сага ошондо береги шайың сенин кетер деп. Ата кокуй дүнүйө андан көрө бурут ичи жеңинен чиритип, ошол кезде бурутту ичин бөлүп иритип, минтип жатып албасаң, ага дагы көнбөсө, атаң көрүп бурутту алдап жатып, момундай сыйлап жатып албасаң же болбосо бурутту муну ошондо береги бир башына миң барып кыйнап жатып албасаң, кантип карың келүүчү? Ошол кезде береги тизелешсе бурут доого берип койбогон, тизгиндешсе бурут жоого берип койбогон. Маңдайлашса, жанагы баатырлары көп экен, таңдайлашса, момундай чечендери көп экен. Ата кокуй дүнүйө эрден чыккан момундай бөкөлөрү көп экен, эрегишкен жеринде жекелери көп экен. Ата кокуй дүнүйө көптүгүңө карабайт, караңгы тайга качын көп экен деп санабайт. Ата кокуй дүнүйө жалгыз башын нимерсе бар эми деп жиберсе, миңинди кетет даралап, эриңди кетет жаралап. Ата карагы тайга канчын көтүңдү салып сабалап, көмө чаап аларсың, көрүнгөн жерге буйгалап, мынтип качып каларсың. Качкан жону кубалап, катын жетип албайбы, калайманды салбайбы, элигесиң турасың. Так ошондо жанагы каракан барып алам деп катуу кайрат кыласың. Ошол эки каракан атасынан бабасы арта чыккан ери болгон. Так ошондо жанагы бубасынан кубасы кыйын чыккан шер болгон. Так ошондо белеги баягысын билесиң. Муну ошондо Бөйөнкан, Бөйөнкандан Чаянкан, Чаянкандан Акжолтой, андан кийин Саңголдой, так ошондо Балакан, муну ошондо береги, муну ошондо Ногойкан. Ногойкондон каракан ачагын көрүп дүнүйө, атасынан бабасы арта чыккан эмеспи? Муну ошондон эл жүгүн тарта чыккан эмеспи? Элдин эмин азабын ата окуй дүнүйө, боюнунан арткан эр муну ошондо береги көлүк болуп тарткан эр. Оңой экен деп ойлобо, элдин эмин өзүнө башын сайып койгондор. Атаң көрүү дүнүйө, эрден чыккан ойрондор. Жөн экен деп ойлобо, ата окуй дүнүйө, аталашсаң ата тең, баталашса бата тең деп ошондо каласың. Аталашса момундай атаңардын барысы салык берип келди эле, баталашса момундай батаңардын барысы качан эмиң өттү эле. Атаң көрүү дүнүйө, кайып чалган кыргыздын ар качандан бир качан кайыбы колдоп жүрүүчү, арба колдоп алганда алышканын сүрүүчү. Ата окуй дүнүйө, элигесиң турасың, эми мындай кыласың, эликкенде жөнү жок, так ошондо кеп айтып барып басам деп айтып, так ошондо турасың деп ошондо жанагы караяры кеп айтса, мына мындай деп айтса, кудай бетин салбай кал. Ошо кезде жанагы эрен турган тушангер карды катуу салып тур, каарданып калыптыр. Ата окуй дүнүйө, жердин бетин чалса деп, кайсы жеринен киребиз, кандай кылып сүрөбүз, кай жеринен алабыз, кандай кылып барабыз, аны билип кел десем, ошол бурутту мактаганы келдиңби? Муну ошондо жанагы барбаганың момундай актаганың келдиңби же болбосо бурутту тактаганы келдиңби? Караңгы тайгаканды эрегишкен жеринде кем экен деп жүрдүңбү? Ата окуй дүнүйө, ар качандан бир качан атам эмиң алдырса ала турган мен элем, атам эми жеңдирсе жеңе турган мен элем, атам эгер эңдирсе эңе турган мен элем. Ушул көздө буруттан кайсы жерим кем элем? Муну ошондо биреги, муну ошондо мен өзүм курсактагы кезимде энекемдин өзүнө 91дей улама бата берип туруптур, бурутту чаап алсын деп мына мындай кылыптыр. Муну ошондо эл багып, эл керекке жара деп, ата окуй дүнүйө, төрөлгөндө жанагы узун сакал карысы уламанын барысы сынчылар көрүп кеп айткан, мына мындай деп айткан: аман болсо бул бала айкашканда бурутка намыс алар деп айткан, кармашканда бурутка камчы чабар деп айткан. Ошо күздө биреги ошолордун барысын кантип таанып коемун? Ата окуй дүнүйө, муну ошондо биреги көбүрөөк мактап салсаңыз, ушул эки бурутту аябай айтып калсаңыз, муну ошондо биреги барбай кантип каламын деп, ошондо жанагы карды катуу салганда карын эми көргөздү. Муну ошондо жанагы 91дей аярдын 60ын момундай такыр кырып салыптыр. Калаймандын калганда, муну ошондо биреги кара какандын ошо күздө жанагы 70 каны бар экен, жерге бүткөн жан экен. 70тин барысын үчүн алып чочунтуп, тулпарларын токунтуп, добулбастын урдуруп, добул кулак тундуруп, кудай бетин салбай агыны катын кел кылды, калтаган кара сел кылды. Муну ошондо жанагы эне бойдун барысын кыймылдабас тел кылды. Муну ошондо жанагы карды катуу салам деп, Шүреки буруттан атамдын кегин алам деп, барбай кантип калам деп, 60 000 каласын талкан кылып чалам деп жүргөн экен аттанып, баскан экен шаттанып. Ошо кезде жанагы кара суунун ичинде бирөөдөр бар да, бедери жок. Тайдын ичинде нелери бар да, нелери жок. Кармашка тууган кара көк эрлери чыгып келатат, элегишер жеринде шерлери чыгып келатат. Болумдусу этинде, болбогону көтүндө, эрендери бетинде, коркоктору четинде. Так ошондо жанагы темир аркан торчонду, тегиз балбан колчонду текши байлап алып тур, эрендердин барысы эригип жүрүп калыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө, кум учуруп тоз болгон. Так ошондо кытай журт түбү менен козголгон. Ошол кезде береги ишенгени душангер, иштешери бул болуп, так ошондо жанагы жүргөн экен аттанып кең Алтайдын өзөнгө. Эми бурут өзүнө чоң мүшкүлдү салмака, эрегишкен жеринде каракандын өзүнө катуу мүшкүл чоң дүмөк. Так ошондо курмака, атаңдын көрү дүнүйө, төбөсүнөн басмака, төрт түлүгүн чачмака. Так ошондо жанагы төрүнө балтаң урмака. Атаңдын көрү дүнүйө, жүргөн экен аттанып, баскан экен шаттанып. Муну ошондо жанагы аярлары зыйкырлап, дубаң окуп, дуу коюп, кадимкидей чуу коюп, кумга койгон кумганы куркурап чыгып кайнаган, адамдын көзү жайнаган, оюн салган куландын бирөө тирүү калбаган, мээ кайнаткан жеринде. Белсенишкен белине атаңдын көрүү дүнүйө. Ошондо жанагы тогуз жолдун томуна, берибейин оозуна, атаңдын көрүү дүнүйө. Барса келбес чоң жолдун өзүнө келип алганда, мына ошондо жанагы аярлардын барысы ушул кезде жанагы Бөөн Чаян дегени адам көрсө койбогон, бирөөнү жесе тойбогон, ошол жердин өзүндө мына ошондо жанагы кара куртур жайнаган, кудай бетин салбай кал, каз таңдайдын момундай таңдайы күйүп кеткидей, мына ошондо таз барса маңдайы күйүп кеткидей, адам барса бул жерге чын ажалы жеткидей. Аярлар эми момундай алаган чыкшы быргак күн жарылтып, жамгы жаап, салкын кылып алыптыр. Ошону менен момундай андан өтүп алыптыр. Так, ошондо кыдырып тынбай эме сыдырып, эчен жолду басканда, эчен белдин ачканда, так, ошондо жанагы 30 күн жол жүрүп, мына ошондо эрендер ат аябай мол жүрүп, кең Алтайдын кең өзөн уркусунун жегинден андан өтүп алды эле. Андан өтүп алганда, мына ошондо береги кыл ыртышты кыдырып, кыйбай барын сыдырып, топурак белдин ачканда, тозон кыйла басканда, так, ошондо береги Үчөнбектонун оюна келип конгон кез экен Алтайдын бери боюна. Ошол кезде жанагы эл мыктысын чалгын деп, мына ошондо чалгындап, эми эл мыктысын чалгын деп, ошол кезге бурутка кайсыл жерден киребиз, кай жер менен жүрөбүз, ошол жерге баргын деп жүргөн экен. Аттанып кирген экен шаттанып, атаңдын көрүү дүнүйө чалгынчыга эмерип, тандап атып аскерден калың аскер көп колдон. Ошол кезде бирөөгө мына ошондо жөөгүлүктү жиберип, атаңдын көрү жөөгүлүк элден чыккан эр эле, телегей тең эле, шай колдогон шер эле, кара кытай какандын намыска тууган неме эле, балбандыгы башкача, баатырлыгы бир канча. Так, ошондо жанагы казыналык чоң балбан мына ошондо аталып, калктан чыгып баталып, ирен болуп, эр болуп, телегей тең болуп, муну менен сурасаң алышар гана душман кем болуп. Ошол кезде жанагы артыкча кыйын жөөгүлүк атын минип баспаптыр, эчен өзгүн муздаган жөө басып ашыптыр. Эчен жерде кыдырып, кыйла жерде басыптыр. Жөө басып жүргөндөн жөөгүлүк аталган, 6 күндүк жериңде тынбай барып каталган, 6 күндүк жериңде кээ күнү момундай кысталышкан дүмөктө күнү түнү жүгүрүп басып өткөн жер экен. Атаңдын көрү дүнүйө аны менен караса белге таңуу белекен кечең ажайыптын жеринде. Так, ошондо жанагы дубаң окуп, сыйкырлап, уюба деген дубаны биле жүргөн жери ушу, жай жарагын жанына иле жүргөн жери ушу. Карамашканда жанагы кара суу казык жаназык кылган эрдин бири экен. Ушул күздү бирөөгү туу түбүндө кылт этпей турган эрдин бири экен. Ошол кезде жанагы алакандай Алтайды алтайланып, момундай түнү менен чыгыптыр, чоң айланы кылыптыр. Алтайланып жанагы кирер жерин таба албай, билер жерин таба албай, так, ошондо турганда аны мындай туруңуз, кара кандай атаңдын кабарынан угуңуз. Ошол кезде коркон атаңдын көрү дүнүйө эрен ушун, эр ушу, шай колдогон шер ушу, алтымыш кошчу балманы жанынан эмиң алганы. Атаңдын көрү дүнүйө бири жагын сурасаң Алтын көлдүн жээгине, атаңдын көрү дүнүйө Алтай арал белине жүргөн экен. Аттанып кирген экен шаттанып, салбурун барып алганда, так, ошондо жанагы 6 күнү кыдырып, кайра жолго салганда, ушул күздө бирөөгү басып өткөн бир изди эми көрүп алыптыр. Бул изине карасо Бөкөжандын изи экен. Мына ошондо жанагы ошол кезде көп эмес, Жекежандын изи экен. Ошол кезде Жекежан эчен жерди чалыптыр. Аны менен караса кыйла жерди кыдырып, түнү менен сыдырып, ошол кезде жанагы алакандай Алтайды алакандай бул десең, атаңдын көрү дүнүйө жай бастырган адамга Алтай бою кыдырып, тынбай жүрөр сыдырып, ошол жердин бул өзүн мына ошондо кыдырып баскан экен. Жанагы таң атарып атканча, таң кылайып чачканча, атаңдын көрү дүнүйө алты жолуң айланып өткөн экен момундай. Ошол экен бул изди эми көрүп алганда, ошол кезде Каракан кыйын жан экен, касиети бар экен. Кечигини сурасаң, мунун жайын сураса, эрен ушун, эр ушу, белгилүү тууган бел ушу, зыйкырчынын бир өзү айланып мында кетпесе же болбосо береги муну ошондо куюндан бүткөн эми жан болуп, мунун минтип өтпөсө, кайдан келген издешип, муну ошондон издешип, изди минтип чалды эле, эчен жерге барды эле. Ошол изди караса кыйла кеткен киши бар. Атаңдын көрү дүнүйө ошол кезде тобатчан бастырып өткөн изи бар, оңой олтоң жан эмес. Атаңдын көрү дүнүйө алдыра турган эле эмес, мүшкүл. Таң ошондо салганбы же болбосо момундай каралго келип берип, келгендерден кеп уккам, көргөндөрдө көп уккам. Эмне болгон чоң шум мүшкүл? Эчен деген дубакөй, так ошондо зыйкырчу же болбосо мындай калайманды салчулар, акыл такыл мүшкүлгө ошол кезде балчурар. Бул Кутайдын жеринде, көк аптын бери белинде, ошол жерде деп уккам. Периде келген жин беле же болбосо бери Кытайдан келген из беле? Эмне болгон сумдук деп, эми кондой кылдык деп, муну карап таңданып, так ошондо жардарып, элге кабар салыптыр. Не болсо да тобатчан ошол кезде береги төр куяны болжошуп, ошол кезде колдошуп, калың колдун барысы бастырып эми кетиптир деп, ошондо жанагы кабарды мыктап салгын деп, азыр айтып баргын деп, 60тын ичинен 30ун эми кимерди, кабарды көздөй жиберди. Калктын эми барына кабар айтып салгынла, эл жыйылып алсын деп, эл жыйылса, момундай тең жыйылып калсын деп. Биздин аттын изи эмес. Ошол кезде сураса, атаң көрбү дүнүйө алыстан келген доо экен. Муну ошондо жанагы басып келген жок окшойт, балекетти мүшкүлгө кабылтканы келген го. Муну ошондо капканга чабылтканы келген го. Ата кокуй дүнүйө бөкөлөрүн бир бөлүп, ошол кезде жанагы баразуусун биз жака кайрап жүрөт деди эле, аргымагын ар качан шайлап жүрөт деди эле, азаматын ар качан кандап жүрөт деди эле. Кара кытай какандын желип өткөн из окшойт, так ошондо бирөөгү азыр келген киши окшойт деп, ошондо кеп айтып, албан түрлүү бек айтып, муну ошондо каракан өзү кароо бек салып, муну ошондо жанагы из артынан салыптыр, аттанып жүрүп алыптыр. Ошол кезде бирөө андан эми жүрөм жүргөндө Үчөнбек тоонун боюнда ошол кезде жанагы жаткан экен калың кол, кудай бетин салбайган. Ошол кезде жанагы Алтайдын берин коюнда, Бурул токой жегинде, так ошондо бирөө Үчөнбек тоонун белинде, топурактын түзүндө калың колдун барысы ошол жерге жайылып жаткан экен. Момундай атаң көрбү кызыл тусу сайылып, кудай бетин салбайган. Кырга келип, момундай көк чатырын тигиптир, көк качырын миниптир. Аны менен карасаң, салбурундап кытайлык самсалашып жүрүптүр. Ар кайсысын караса, жайылып эми жатыптыр, чоң кузукка батыптыр. Аны көрүп алыптыр. Аны көрүп алганда, атаңдын көрбү дүнүйө ошол кезде бирөө эл жыйылып келгенче кармаша берсем, момундай карып кетип калар деп, алыша берсем, момундай алыбыз кайдан жетер деп, калың колдун барысын 30 100 кол алып келген экен. Мола алып, аябастан камданып, так ошондо шаңданып деп, ошондо жанагы отоң көрбү дүнүйө кабарында көрдү эми, барын көңүлү беллеме. Ата кокуй, атакең ажал десе тим эле кача турган эр эмес. Муну ошондо бастырып атка эми кетерден, атаң эми арданып жүргөн экен карданып. Ошол кезде береги муну ошондо атаңыз колдобулдун курдуруп, билдерисин каптаган, тарамыш менен чаптаган, бекер жайда чаппаган. Муну ошондо жанагы энеси кылган чоңдоо дүңкүлдөтөн курду эми, кырдан карап турду эми жанындан 30 жөкөр. Муну ошондо береги тандап чыккан бөкөнү, 30у кеткен кароолго кабарга, так ошондо жанагы айтып кабар салларга. Атаңдын көрүү дүнүйө 30 атчан жанагы алдындагы бир киши, бир киши десе бил киши, билмей чөлү баадырек. Муну ошондон кери жүрөк ар кабатын караса, атаңдын көрүү дүнүйө арсыландай сүрлөнүп, кабыландай түрлөнүп караганы башка экен, накта чыккан кашка экен, так ошондо жанагы эрден чыккан жеке экен. Муну ошондо жанагы элден чыккан бөкө экен. Муну ошондо жанагы ажал өлүм дегенге түздөп кирип бастырып баса турган жер экен. Так ошондо жанагы жөөгүлүк жетип баргыча, алтайланып алтайды кабарын айта салгыча, эми жете барыптыр. Жөгүлүктүн артынан ада жетип алыптыр, жеке жеке бакырып, жекеде уран чакырып, колдуулдун курганда кайдан келген баатыр деп, кайдан келе жатыр деп, эмне болгон шумдук деп, эми кайдан кылдык деп, 30 аттан жанында ушунча калың көбөлүгө жекелешип, момундай ажал издеп келгенби же болбосо береги өлүм издеп өкүмүн эмне ошондо жанагы көрсөткөнү келгенби, бар кубатын барысын өлчөткөнү келгенби? Ата кокуй дүнүйө деп ошондо таңданып караган бенде жарданып, азыр жөгүлүк оозун жыйгыча, аны муну кылгыча, алтайланып чалдым деп, андан кабар алдым деп, анда дагы көрбөдүм, кайдан келе калды деп, көктөн түшө калдыбы, жерден чыга калдыбы же болбосо момундай чечен жерди чалды элем, ушундан кабар көрбөдүм, эмне болгон шумдук деп, эми кандай кылдык деп, так ошондо турганда. Жеке жеке бакырып, жекеде уран чакырып, так ошондо жанагы атаң көрүң Алтакең колду күтүп отурбай, артка көздөй качпастан, так ошондо жанагы кыймыл этип, кылт этпей, кайран атаң шашпастан, ошол кезде береги жеке жеке бакырып эми турган экен. Жекеге кара кытай какан эрендерин чакырып, күк качырып минишип, көрүнгөн жерге киришип, ууга чыгып жүрүшүп, так ошондо жанагы колодон кылган бурканга кайра кайра сабылып, кудайым деп жалынып.